Бүгүнкү кыргыз тил сабагында жат жазуу жазабыз, балдар. Маанайыңар жакшыбы? Мен силерге жагымдуу маанай каалаймын. Дептериңерди ачып, бүгүнкү числону 7-айынын 20сы деп жазып, тема «Күз». Сабактын максаты: алган билимдерин ар кыл жат жазуу иштерин жазууда колдоносуңар. Сабаттуу жазууга, жазуу кептерин өркүндөтүүгө машыгасыңар. Бири бириңерди сыйлоого тарбияланасыңар. Жат жазууда 28 сөз. Мен бир сыйра окуп берем. Күз келди. Бак дарактардын жалбырактары саргайды. Малчылар жайлоодон кайтышты. Келгин куштар ысык жактарга сапар тартышты. Дыйкандар күзгү жумуштарын аякташты. Күздүк эгиндер себилди. Жашылчалар жыйналды. Күн суук боло баштады. Жаңы сүйлөм. Малчылар жайлоодон кайтышты. Малчылар, малчылар жайлоодон, жайлоодон кайтышты, кайтышты. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Келгин куштар ысык жактарга сапар тартышты. Келгин, келгин куштар, куштар ысык, ысык жактарга, жактарга сапар, сапар тартышты, тартышты. Сүйлөм бүттү. Дыйкандар күзгү жумуштарын аякташты. Дыйкандар, дыйкандар күзгү, күзгү жумуштарын, жумуштарын аякташты, аякташты. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Күздүк эгиндер себилди. Күздүк, күздүк эгиндер, эгиндер себилди, себилди. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Жашылчалар жыйналды. Жашылчалар, жашылчалар жыйналды, жыйналды. Сүйлөм бүттү. Күн суук боло баштады. Жаңы сүйлөм. Күн суук, суук боло, боло баштады. Сүйлөм бүттү. Шашпай, сулуу, таза жазып жибергиле.